Кыргыз Республикасынын президентинин аймактарды өнүктүрүү боюнча саясатын жайылтуу максатында «Маданият, тарых, тил» каналы республикалык «Шайыр апалар» телефестивалынын төртүнчү айлампасынын 20-чы чыгарылышын тартуулайт. Карагым келет, карагым келет, карагым. Алтындан канары тагып жүр. Атам жерим менен. Эртең мененден бери эч нерсе жеген жок. Бирдемке берейин сага, айланып кетейин. Фестивалдын бул жолку талапкерлери Ош облусунун Ноокат районунан келген «Кеңештик апалар» фольклордук тобунун шаңданган шайыр апалары. Жашымдан бери эле гүлгө кызыгам. Ушу 18 жаштан бери эле ушу өзүмчө кызыгуум бар да. Фестивалдын туткасын бекем кармап, босогосун арыштап кенен аттап, улуу кичүү калысын шаңга бөлөп, мына мынтип ар өнөрүн өргө чабат. «Кеңештик апалар» тобунун өнөрүн 14-июнь күнү саат 21:00дө «Маданият, тарых, тил» каналынан көрүңүздөр.